Токтолуп өтөлү. Мына ушул азыркы көп жерлерде көйгөй болуп атат да. Муфтияттан бир фатва чыкты. Эмне деген фатва? Ар бир намаздан кийин үч зикир бар, билебиз. Илгертен бери кылып келген, аталарыбыз, чоң аталарыбыз кылып келген. Мына ошол Орто Азия эли калтырбай намаздан кийин үч жолу зикир, дуа, андан кийин салаватты аткарып келген. Мына ошол нерсе ар бир жерде, ар бир намаздан кийин аткарылсын деген чечим чыкты. Эми ошол чечимге эмне үчүн чыкты бул? Эмне үчүн ушул чечим чыкты? Мунун пайдасы эмне? Ошондой эле сиз менен биз кээде көрүп калатабыз, көп мечиттерде келесиң, жума намазга келет, жарымынан көбү зикирге отурбастан, дуага отурбастан чыгып кетип атат. Эмне десең, бул намаздан кийинки 33 жолу субханалла, 33 жолу альхамдулилля, 33 жолу аллаху акбар деген зикирлер булардын ою боюнча бидат имиш, бидат дешет экен. Эми албетте, бул айтып аткандары эмне үчүн айтып аткандары? Илимсиздик себебинен, бул хадистерди көрбөгөндүгү себебинен, билбегендиги себебинен деп турайлы. Мына ушул азыркы учурда мына ошонун далилдерини Сахих Муслим, Сахих Бухари китептеринен айтканга аракет кылайлы. Жазып келдик. Кошумча Сахих Муслимден риваят бар. Аби Хурайра разиаллаху анху риваят кылган хадис. Бул хадис пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан келип атат: «Ман саббаха фи дубри кулли сала саласан ва саласина, ва хамидаллах саласан ва саласина, ва каббараллах саласан ва саласина, ва قال تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كان مثل زبد البحر». Сахих Муслимдин риваяты. Ар бирибиз эгер намаздан кийин чыгып аткан болсок, 33 жолу субханалла, альхамдулилля, аллаху акбарды бидат деп аткан болсок, мына ошол хадис ар бирибиздин кулагыбызга алтын сырга, күмүш сырга болсун. Бул хадисте айтып атат, пайгамбар алейхисалам айтты: кайсы бир инсан ар беш убакыт намаздан кийин 33 жолу субханаллахты айтса, 33 жолу альхамдулиллахты айтса, 33 жолу аллаху акбарды айтса, канча болду? 99 болду. 99ду 100гө жеткирип коюу максатында 100үнчүсү кылып туруп: ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика ла, лахул мульку ва лахул хамд ва хува ала кулли шайин кадир деген дуаны 100үнчүсү кылып ушул зикирди айта турган болсо, гуфират хатаяху ва ин кана мисла забадил бахр, анын күнөөлөрү кечирилет, эгер бүт дүйнөдөгү деңиздин бетиндеги көбүгүнчөлүк көп күнөөсү болсо дагы, деди. Бул менин сөзүм эмес, ааламга рахмат болуп келген пайгамбар алейхисаламдын сөзү. Эгер мына ушул сөздү дагы угуп туруп, намаздан кийин чыгып кетсек, намаздан кийин зикирге олтурбасак, намаздан кийин ушул зикирди бидат десек, пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүн бидат деген болот. Бул пайгамбар алейхисалам намаздан кийин ким ушуну кылса, анын күнөөлөрү кечирилет деп атат. Пайгамбарга каршы сүйлөгөн болот ал адам анда. Бул сөз ар бирибиздин кулагыбызга күмүш сырга болсун. Алам нашрах сүрөсү бар. Алам нашрах лака садрак. Мына ошол сүрөдө бир аят бар. Ошол аяттын тафсирин да көрүңүздөр. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Фа иза фарагта фансоб. Эгер сен намаздан бошой турган болсоңуз, анда фансоб. Фансобтун тафсирини бүт баардык тафсирлерден караңыз. Ибн Касирден карайсызбы? Тафсир Байзовиден карайсызбы? Тафсир Насафиден карайсызбы? Тафсир Жалалайндан карайсызбы? Бүт баардык тафсирин караңыз ошол сүрөнү. Фа иза фарагта фансоб. Эгер сиз намазды окуп бүтө турган болсоңуз, фансоб. Фансобтун маанасы эмне десе, фатаб фи дуа деген маана берген. Фатаб фи дуа дегени дуада кыйналыңыз дейт. Алымдар тафсир кылып атканда айтат, дуада кыйналуу эмне менен болот десе, битакрари дуа дейт. Дуаны кайра кайра кылыш менен дейт. Дуанын эң азы, алымдар айтат, ханафи алымдардын сөзү, дуанын эң азы үч жолу болот дейт. Биз азыр намаздан кийин кылып аткан дуабыз бул эң азы экен. Болбосо жети жолуга чейин болот дуа дейт. Беш жолу, жети жолуга чейин болот дейт. Биз кулбуз. Биз Робко ибадатка келдик бул жерге. Биз Робтон, Аллах Тааладан бемуктаж сыяктуу болуп, намазды бүткөндөн кийин менин дуам, менин намазым 100% кабыл болду дегендей кылып. Тескери карап туруп чыгып кетпейли. Намазды кылгандан кийин, намазды окугандан кийин аркасынан кулдугубузду билдиребиз биз намазда. Ошол тасбихтерди айтканда, ошол тахлилди айтканда, ошол хамдты айтканда кулдугубузду билдирип, аркасынан дуа кылабыз. Аллахым, мына ошол парз намазымды, мына ошол сүннөт намазымды кабыл кыл. Аллахым, бул намазымды кыяматта менин жүзүмө урулган намаздардан кылбагын дейбиз. Же башка дуа окуп атабызбы? Зикирден кийин ошол дуаны окуп атабыз. Аллахым, ушул намазымды кабыл кыл, ушул намазымды кыяматта жүзүмө кайра урба. Биз кул экенигибизди өзүбүз таналып туруп, Робго кайрылып атабыз, Аллахка кайрылып атабыз, Аллахка жалынып дуа кылып атабыз, кулдугубузду билдирип атабыз. Анан сиз намазды окуп туруп, менин намазым 100% кабыл болду дегендей кылып тескери карап чыгып кетсеңиз, наузубилла, гарантиябыз барбы намазыбыздын кабыл болгонуна? Андан кийин эмне кылабыз? Андан кийин, бул дуаны кылгандан кийин аркасынан Куран окуйбуз. Эки аят Куран окуп туруп, ошол Куранды өткөн апабыз бар, өткөн атабыз бар, өткөн чоң ата, чоң энелерибиз бар. Ошол апаңыз сизди кечээ алпештеп бакты эле, ошол атаңыз сизди карап, колуна, бетине тырыш түшүп, колу кубарып, намазы калды эле керек болсочу сизди багам деп. Ошол атаңызды, ошол апаңызды эстен чыгарбастан эки аят Куран окуйбуз дагы, аларга багыштайбыз. Аллахым, менин күнөөмдү жана кабырда жаткан атам менен энемдин күнөөсүн кечир деп дуа кылабыз аларга. Анын аркасынан дуа кылып бүткөндөн кийин пайгамбар алейхисаламга салават айтабыз. Бул салаваттын маанасы эмне? Кайсы бир жерде дуа кылынса, аны менен асмандын ортосунда бир парда бар дейт. Качан пайгамбарга салават айтылса, ошол парда ачылат дейт. Эмне үчүн салават айтат экенбиз? Ушул намазыбыз дагы, ушул дуабыз дагы, ушул зикирибиз дагы, ушул Кураныбыз дагы кабыл болсун деп туруп, аркасынан салават айтабыз, асман эшиктери ачылсын деп. Пайгамбардын урматына асман эшиктери ачылсын, ушул дуаларым кабыл болсун деп туруп, аркасынан салават айтабыз дагы, андан кийин дуа кылабыз. Көрдүңүздөрбү, илгеркилердин кылып аткан амалдарынын каягына жатат, кайсыл маанага келет? Анан сиз ушундай бир баалуу амалдарды, ушундай бир баалуу дуаларды, ушундай бир баалуу зикирлерди сиз бидат десеңиз, динди каяктан үйрөнүп атасыз сиз? Пайгамбар алейхисаламдын алып келген дининде Кудайга дуа кылба дейби? Пайгамбар алейхисаламдын алып келген дининде пайгамбарга салават айтпа дейби? Пайгамбар алейхисалам алып келген динде Куран окуба дейби? Куранды өлүктөргө багыштаба дейби? Кана, каерден алдыңыз бул далилди? Андай далил эч жерде жок. Пайгамбар алейхисаламдын дини Кудайга көбүрөөк дуа кыл, дуада береке бар. Ад-дуа силахул мумин, дуа бул момундун куралы дейт пайгамбар алейхисаламдын дининде. Келиңиздер, туугандар, Кудайдан муктажсыз сыяктуу кылып, намаздан кийин илгерки намазыбыздын көркүнү жоготуп албайлы. Намаздан кийин жарымы калып, жарымы чыгып кетет, жарымы менен дуа кылып отуруп калбайлы. Балким ошол сиздердин араңыздарда пайгамбар алейхисалам хадистери бар. Коом эгер дуа кылса, коомдун арасында ушундай бир инсандар болот дейт. Бирөөнүн акысын жебеген, бирөөгө катуу сүйлөбөгөн, Кудайга ушундай бир жагымдуу инсандар болот. Ошолордун амин деген нерсе менен дуалар кабыл болот дейт. Албетте, жамааттын арасында ошондой такыбалуулар бар, ошондой илимдүүлөр бар, ошондой Кудайга даражасы бийиктер бар. Албетте, ошондой болгондон кийин ошолордун урматына дуаларыбыз кабыл болсун деп намаздан кийин жалпы дуа кылабыз. Ошол жерде жалпы жамаат амин деп турса, Аллахым, ушул дуаны кабыл кыл, Аллахым, ушул кылып аткан дуаны кабыл кыл деп аткан болсо, ошол улуу, ошол Кудайга жагымдуу инсандын берекетинен калганыбыздын дагы дубабыз кабыл болуп кетсе, ажап эмес. Ошон үчүн бул намаздардан кийинки дуаларды эстен чыгарбайлы, жамаат. Бул жыйын бүткөнгөчө дагы бир хадисти эстетейин, жанагы намаздан кийинки зикир тууралуу. Мухажирлердин кедейлери пайгамбар алейхисаламдын жанына бир күнү келишти. Келип айтышты: «Иннал агния», албетте байлар деди пайгамбар алейхисаламга, «юсоллуна кама нусалли ва ясумуна кама насуму ва ятасаддакун фалианна лахум фадлун мин фил амвал» деди. Я Аллахтын элчиси, биздин арабызда байлар бар, бирок ошол байлар. Биз намаз окуган сыяктуу намаз окуп атат, биз садака, биз орозо туткан сыяктуу орозо тутуп атат, биз ибадат кылган сыяктуу ибадат кылып атат, бирок алардын бизден ашыкча мал дүйнөсү бар экен дейт. Мал дүйнөсү бар экен, ошол мал дүйнөдөн садакасын берип атат, ихсанын берип атат, бизден соопту ашып кетип атат деди. Ошол мезгилде пайгамбар алейхисалам айтты: «Анда силер ар намаздын аркасынан 33 жолу субханалла, 33 жолу альхамдулилля, 33 жолу аллаху акбарды айткыла. Ушул үч зикир менен силер ошол байлардын садакасынын сообуна жетесиңер», — деди. Бул садака бере албаган инсандар ошол намаздан кийинки ушул зикирди кыла турган болсо, анда иншалла ошол байлардын садакасынын сообуна жетет экен. Анан канча бир убакыт өткөндөн кийин кайра пайгамбар алейхисалам алдына келишти. «Я Расулалла, байлар бул зикирди үйрөнүп алды», — деди. «Байлар бул намаздан кийинки 30 жолу субханалла, альхамдулилля, аллаху акбарды үйрөнүп алды, алар деле кылтат», — деди. Ошол мезгилде пайгамбар алейхисалам кедейлерге дагы бир куш кабар айтты: «Ооба, мейли, байлар үйлөнсө үйрөнсүн, бирок кыямат кайым болгондо кедейлерден караганда, неме, байлардан караганда кедейлер бейишке 500 жыл алдыныраак кирет», — деди. Себеп алардын эсеп кысабы, байдын эсеп кысабы кыйыныраак болот экен да. А бирок кедейдин эсеп кысабы жеңил бүтөт, жеңил бүткөн үчүн бейишке 500 жыл алдыныраак кирет деди. Ошон үчүн эч кандай байлыгым, бийлигим жок деп капа болбойлу, балки мына ушул зикирлерибизди, намаздан кийинки зикирлерибизге такай болсок, иншалла, Кудай Таала мына ушул соопторду жалпы жамаатыбызга насип кылат. Аллахумма роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Жараткан Аллах, мына ушул жума күнү айтылган аяттарга, хадистерге амал кылууну баардыгыбызга насип кылгын, я роббал аламин. Я роббал аламин, жалпы жамаатыбызды дуа кылуучулардан кылгын, я роббал аламин. Дуадан жүз буруучулардан кылбагын, я роббал аламин. Өзүңө жалбаруучулардан, өзүңдөн жалынуучулардан кылгын, я роббал аламин. Өзүңдөн өзгөгө муктаж кылбагын, я роббал аламин. Жалпы жамаатыбыздын кылып аткан дуаларыбызды жалпыбыздан кабыл кылгын, я роббал аламин. Окуп аткан намаздарыбызды, берген садакаларыбызды жалпыбыздан насип кылгын, я роббал аламин. Жана ошондой эле, я роббал аламин, мына ушул жума күнүндө айтылган убаз насихаттардын берекесинен, мына ушул кылынган садакаттардын берекесинен жалпы дүйнө жүзү мусулмандарына өзүң тынччылык бергин, я роббал аламин. Ошондой эле ошол Палестина жергебиздеги мусулман бир туугандарыбызга өзүң жардамыңды насип кылгын, я роббал аламин. Алардын өткөндөр болгон болсо, өткөндөрдү өзүң рахматыңа алгын, я роббал аламин. Калгандарына өзүң саламатчылык насип кылгын, я роббал аламин. Биздин мекенибизди дагы, жерибизди дагы ар кандай фитначылардан, бузукулардан өзүң узак кылгын, я роббал аламин. Элибизде, жерибизде мына ошол неаматты, мына ошол мечиттерде, медреселерде кеңири дин илимин алып атканыбызды балдарыбызга, неберелерибизге да насип кылгын, я роббал аламин. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар.